Аймактык кабарчыларыбыз тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому менен мен Нурай Кайратова тааныштырам. Саламатсыздарбы? Мөнөтүнөн мурда өтүүчү президенттик шайлоо жана референдумду ачык, айкын, таза өткөрүүгө учурдагы бийлик өзү кызыктар. Бул күнгө карата Нокен райондук аймактык шайлоо комиссиясы кандай даярдыкта? Аймактык кабарчыбыз баяндайт. 80 миңден ашын шайлоочусу бар Нокен районунда шайлоо тилкелерин 70% дээрлик билим берүү мекемелеринде жайгашкан. Азырынча шайлоого керектүү бардык шаймандар, каражаттар белгиленген жайларга коюла элек. Нокен районундагы номер 2170 манас шайлоо участогунда абалда салттуу окууга байланыштуу ушул жагдайда. Нокен району боюнча жалпысынан 54 шайлоо тилкеси болсо, алардын дээрлик 39 мына ушундай мектептерде жайгашкан, бирок бүгүнкү күндө Нокен районундагы бардык мектептерде окуу процесси жүрүп жаткандыктан атайын бул жерде урналар, байкоочулар отуруучу орундуктар жок, бирок бардык нерсе даяр экендигин бул жердеги аймактык шайлоо комиссиясынын төрайымы ырастайт. 2438 шайлоочу бар тизмеде. Тизмеде болуп жаткан маселелер боюнча азыр элдердин келген маселелер тактоо иштери боюнча өздөрүн келип тизмеден бар же жок экендиги жөнүндө тактап атышат келип, тизмелер илинген. Урналар болсо бизде мектепте азыр салттуу окуу жүрүп атканына байланыштуу биз мына ушул жерде өтөт биздин шайлообуз, ошого байланыштуу биз урналарыбыз азыркы күндө даяр боло элек. Тогузунчу бирок өзүңүздөрдө турат. Өзүбүздөрдө турат. Бардык урна шайлоого керектелүүчү каражаттардын бардыгы бар, өзүдө турат. Борбордук шайлоо комиссиясынын базар коргоо Нокен Майлысуу районунун шаарындагы өкүлү Махмут Маматовдун белгилөөсүндө мектеп окуучулары 30-декабрда кышкы эс алууга тарышат. Билим берүү мекемелериндеги шайлоо тилкелери ошондон соң белгиленген тартипте даяр болот. Суук мезгилге туура келгени байланыштуу ушу бизде билесиз шайлоо процессинде бир топ өзгөртүүлөр киргизилген. Баягы биздин идентификация жабдууларыбыз бар. Жана бюллетендерди салганда да мурункудай урналар айырмаланып автоматтык эсептөөчү урналар коюлган. Ошо жабдуулардын иштөөсүн зарыл болгон үчүн имараттарды жылуулук менен камсыз кылуу керек. Бул боюнча Нокен, Базар Коргоо райондорунда, Майлысуу шаарында да штабтар өткөрүлүп, баягы суук имараттарды убактылуу жылуу жерлерге көчүрүү боюнча маселелер каралып чечилди. Октябрь айында эле парламенттик шайлоо өткөндүктөн АШКлар үчүн тизме даярдыктар боюнча маселе баштагыдай баш оорутууну жараткан жок. Айрым өзгөчөлүк категориясы менен добуш берүүчү шайлоочулардын тизмелери да такталып бүттү. Саламаттык сактоо мекемелеринде дарыланып жаткан биздин бейтаптарыбыз, ички иштер бөлүмдөрүндө кармалып турган жана атайын жайларда кармалып турган кылмышка шектүү биздин эгер алар сот менен шайлоо укугунан ажыратылбаган болсо ошол шайлоочуларыбыз жана ички иштер бөлүмдөрүнүн шайлоо участкаларына бөлүнгөн бекитилген кызматкерлери жана биздин аскер бөлүктөрүндө чек ара кызматкерлери чек ара заставаларында кызмат кылып жаткан аскерлерибиз булар атайын тизме бар ушу үчүнчү тиркеме деген тизмебиз менен аймактык шайлоо комиссиясына азыр учурда тизмелери такталып тапшырылып атат булардын. 10 январ өлкөнүн өнүгүү тарыхын баштоочу барактар ачылат деген ишенимди ишке ашыруу үчүн ар бир шайлоочу өз добушун берүүсү керек. Тандоону эл жасайт. Гүлжана Мүндөева, Байман Тургуналиев, Нокен району. Билимге умтулган жаштарга мамлекет кам көрөт. Талас мамлекеттик университетинин 2 студенти президенттик стипендиянын ээси болушту. Окуудагы зор ийгиликтери жана коомдук иштерге активдүү катышкандыгы үчүн аталган студенттердин ар бирине 50,000 сомдон сыйакы берилет. Таласта окуп, президенттик стипендияга татыктуу болгон студент кыздар туурасында кийинки материалда. Айыза Кадырбек кызы Талас мамлекеттик университетинин эң алдыңкы студенттеринин бири. 4 жыл мурун педагог болууну чечип, биология адистигин тандап алган. Бюджеттик негизде билим алып, 5-ке окуп, ар бир иш-чарага активдүү катышып, окуу жайдын стипендиясынан калбайт. Айыза бир гана мыкты окубастан жаш лидерлер менен иштешет жана бул китеп дүкөндү дагы өзү түптөп, кыял максаттарын ишке ашырууда. Талас мамлекеттик университетте окуганыма өкүнбөйм. Бардык эле жаштар биз шаарга окойбуз, шаардан көп билим алабыз, мындай башкача түрдө кабыл алышат да, мен андай көз карашта эмесмин. Себеп дегенде Талас мамлекеттик университет бизге көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү ачып берди десем жаңылышпайм. Лидер жаштар клубу Талас филиалын ачканга жетиштим.
Şu knyajnoy magazin, kitap dükkanı açtım. Bu okunu bitkendeyin deli, şu özümden kesibim boyunca iş alparam. Andan sırkar da jaştar menin işteyim degen oylorum bar. Studenttik kündörün tatıktu bilim aluğa jana izdenügü arnağan Ayza Bakayata rayonunun Intımak ayağının turgunu. Bu yıl okudagı 4 yıldık hareketi janıp, prezidenttik stipendiyanın iyisi boldu. Men bul nersene 2 yıl güttüm. Oşon negizinde maksat koydum ele 2 yıl murun oşu prezidenttik stipendiyaya jetem dep. Oşonun negizinde oşol prezidenttik stipendiyaya jet aldım. Bulardan barı koygon maksatım, oşol nersege jetem dep maksat koygonum negizinde jet otam desem bolot da. Büdjettin negizinde dagı oşol jakşı okup, oşo 4 yıldan beri stipendiya menen okuyum. Bundan sırtkары dagı. Президенттік стипендияға Ярославна Сашнина дағы е болды. 4-ші курстың студенті орыс тілі және әдебиеті бағытында білім алады. Мұғалімдік кәсіпті өзі таңдап алған. Айтымында балдар менен іштегенді жақтырады. Мен әдістігім айой жағат өзіме. Балдар мен тіл таушқаны, алар мені құшақтаса еле, я уже как бы тепло чувствую и знаю то, что меня дети меня любят. Ошол үчүн я люблю мен свою профессию учителя. Надеюсь, я буду хорошим учителем. Ярославна Сашнинанын бичи мекени Карабура районуна караштуу Маймак айылы. Жогорку билим алуу үчүн Талас шаарына келип, жакшы окуп, 4 жыл ичинде Талас мамлекеттик университетинин эң алдыңкы студенттеринин катарына кирди. Кыялы ишке ашып, президенттик стипендияга татыды. Азыр бул сыйлыкка ишен албай кубанып турат. Я не поверила этому, но потом мага бүт бары эле чалгандап, куттуктап мени ошондой эле я осознала о том, что я получила президентскую стипендию. Я горжусь и собой, и своей мамой, потому что она меня тоже поддерживала всегда. Чуркап, мага жардам берип, ошого мамама дале рахмат айтам. Я бы еще хотела сказать спасибо моим учителям, моему особенно куратору, и я горжусь то, что я получаю президентскую стипендию. Белгилей кетсек, өткөн жылдагы Талас мамлекеттик университетинен 2 студент президенттик стипендияга ээ болушкан. Бул жолку кыздардын ийгилиги дагы окуу жай үчүн зор мааниге ээ болуп, андагы студенттерди дагы шыктандырат. Талас мамлекеттик университетинен 2 студент кызыбыз ушул президенттик стипендияны ээ болот. Бул албетте бизди симутандырган, кубандырган абдан жакшы жаңылык. Стипендиянын ээси болгон кыздарыбыз, педагогикалык багыт боюнча билим алышкан студенттерибиз бир гана окууда гана эң жетишкендик эмес, алардын коомдук иште дагы, маданий иште дагы, спорттук иште да жалпысынан көп багытта илимий конференцияларда дагы өздөрүн активдүүлүгүн көрсөтүп келген студент кыздарыбыз. Студенттердин ийгиликтери менен жогорку окуу жайдын эмгек жамааты дагы сыймыктанат. Ректор Айбек Купенов мындан ары дагы студенттердин чоң ийгиликтерди жаратуусуна ишенет. Анткени президенттик стипендия чындап татык тууларга берилүүдө. Биринчиден бекем ден соолукту каалайм, ата энесине дагы өздөрүнө ушундай активдүү келечекте көп үмүттөндүргөн кыздарды тарбиялаганы үчүн. Ошо менен бирге эле ушул студенттерибизге дагы окууда ийгиликтерди каалайбыз. Мамлекетибиздин өнүгүүсүнө дагы мындай жакшы салым кошо турган ишендирген айтыс болуусуна биз ишенебиз. Бул ирет президенттик стипендияга өлкө аймагынан 75 студент татыктуу болду. Алардын ар бирине 50 000 сомдон сыйакы берилет. Ал үчүн президенттик фонддон 3,5 миллион сом бөлүнгөн. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Талас шаары. Москва районунун Бала айылчы айылында жаңы мектептин курулушу бүтүп, бүгүн пайдаланууга берилди. Эми айылдагы окуучулар жаңы, жарык, жылуу жана бардык шарттары менен салынган билим уясында билим алышат. Аталган жайдын ачылыш аземине кабарчыбыз Мунара Кадырдин кызы күү болуп келди. Рабига Дүйшөнбекова 6-чы класстын окуучусу. Ал жана анын курдаштары буга чейин эскилиги жеткен мектепте окуп келсе, мындан ары жаңы билим уясында окуусун улантат. Айтымында мындагылар жаңы мектепти көптөн күтүшкөн жана элеттеги бул жаңылык окуучулар жана мугалимдер үчүн чоң кубаныч болду. Азыркы жаңы мектебибизде спорт зал бар, ачылды. Ал эми мурунку мектепте болсо, спорт зал жок болчу. Биз аябай толкунданып атабыз жаңы мектепке көчүп атканыбызга. Биз бардыгыбыз ушул убакытты күттүк. Анткени көп жыл болуп калды бул мектеп салынып атканына, ооба, курулуп атканына. Баарыбыз кубанып атабыз да. Мына
Kuruluşu 2014 yılı başталган мектеп бүгүн ишке берилди. Ал 150 окуучуга ылайыкташкан. Абдыкул Жапаров атындагы аталган билим уясында учурда 127 окуучу билим алууда. Буга чейин мындай шитовой финский мектепте окуп келгенбиз. Бул мектеп 80-жылы курулган. Мектеп бул мектеп болсо өзү эң жакшы типтеги салынган мектеп болду. Оборудованиясынын баардыгы тең келди. Ушул жерден биз дагы келечекте жакшы муундарды тарбиялаганга аракет кылабыз. Бет коллективте 19 мугалим иштейт. Тех персоналдарыбыз бар. Ошонун баардыгы тең бүгүнкү күндө бизди абдан кубандырып турат. Мектептин ачылышы жаңы жылдын алдында айыл тургундары, окуучулар жана мугалимдер үчүн жакшы жашаан болду. Аны ачууга бир катар коноктор келип өздөрүнүн белектерин да ыйгарышты. Рахмат. Мындай Кыргызстан кран кыз уулдары болуп тарбиялап, ушундай алтын уядан татыктуу билимди алышып, элибиздин керегине жараган акын жазуучулар, илимпоздор, билимдүү, илимдүү мамлекеттик ишмерлер тарбиялап өткөндө ишенебиз. Кошумчаласак, Чүй облусунун аймагында жалпы 325 мектеп бар. Алардын 206-сы мамлекеттик, калгандары жекеменчик билим уялары. Жакынкы арада облус аймагында бир нече билим берүү мекемелеринин ачылышы күтүлүүдө. Мындай мектептер быйыл биздин Чүй облусу боюнча бир 3-4 мектеп дагы ачылуунун алдында турат. Бир аз бир аракеттер керек, ошол аракеттер негизинде мына бир 3-4 мектеп ачылганы турат. Чүй токмок райондорунда мектептер бар ачыла турган, ушул эле Москва районунда бир эмес 2 мектеп бар ачыла турган, жана башка райондордо бар. Панфилов районунда бир 2-3 бала бакча бар ачыла турган. Ушулардын баардыгын быйылкы мынакей ушу жаңы өкмөт, жаңы келген кызматкерлер, жетекчилер аябай чоң аракет кылып атышат. Жаңы ачылган мектепте эми окуу бөлмөлөрү жетиштүү жана спорт зал, ашкана, тазалык бөлмөлөрү орун алган. Эң кызыгы мында билим берүүгө эмгеги сиңген мыкты мугалимдердин ысымдары класстарга ыйгарылган. Мунара Кадырдин кызы Жаныбек Эгенбердиев, Москва району. Жыл аяктап, жаңы жылды утурлай майрамдык иш-чаралар мектептерде жана бала бакчаларда адатта өз ыргагында өткөрүлчү. Бул жолу пандемия кырдаалына байланыштуу өлкөдө майрамдык иш-чараларга тыюу салынды. Ошентсе дагы санитардык нормалардын чегинде иш алып барган Каракол шаарындагы Сапат бала бакчасы бөбөктөрдүн маанайын көтөрүү максатында ата-энелер үчүн аралыктан балаты майрамын өткөрүштү. Здравствуйте, детки! Аяз ата, аяз кыздын келиши менен бөбөктөрдүн майрамдык иш-чарасы башталды. Албетте, жаңы жылды балатысыз элестету кыйын. Балаты бийин бийлеген кыздар атайын жашыл түстөгү көйнөктөрдү кийишкен. Ал эми балатыны тегеренип ойноп бийбийлешкен аппак түстөгү коюндордун бүгүн маанайлары да өзгөчө. Жомокторго бай жаңы жылдык майрамда сыйкырчынын болушу дагы шарт. Ал өзүнүн көз боечулук өнөрүн кичинекей бөбөктөргө тартуулады. Зелёные уже, видите? Зелёные. Вода стала зелёной, да? Зеленый, смотрите, смотрите, он мешает. Жүзгө жакын чөрпөлөрдү тарбиялап жаткан Сапат бала бакчасында чет тилин үйрөтүүгө басым жасалат. Андыктан бүгүнкү иш-чарада англис тилинде дагы оюн зооктор коштолду. These are my eyes and this is my nose. I wear a hat and scarf. Ooh, it's cold. Онлайн болгондуктан бизге да оор болду. Ата-энелер жок, ата-энелер болгондо балдары, бирок ата-энелер болгондо да кээде балдар ата-энесине чуркап ар кандай нюанстар болот. Кичинекей балдар болгондугу үчүн кээ бирөө ырдабай коет, кээ бирөө бийлебей коет. Ошондуктан мында кичине ону оңоюраак болду деп эсептейм. Анткени ата-эне болгон жок. Ошондуктан бизге мында оңоюраак болду кичине. А как делает собачка? А кошка? А корова?
а козлик, а ослик, а жаба, а крокодильчик, а крокодильчик, а крокодильчик просто класс. Научит многому он нас. Всегда по распорядку, он делает зарядку, он плавает, ныряет, на солнце загорает. И в общем наш дружочек никаких проблем не знает, а крокодильчик просто класс. Жаңы жылдык майрам аралыктан өткөрүлүп, иш-чаранын соңунда Аяз ата Аяз кызы менен биргеликте белектерин таратты. С Новым годом, вот тебе подарочек, держи, держи. С Новым годом, поздравляю. Ушул жыл жамандыктын баары кетип калсын, пандемиядан кутулалы, кайра өзүбүздүн мурдагы жашообузга келели, тынччылык, молчулук, токчулук болсун элиме. Белгилей кетсек, пандемияга байланыштуу өлкөдө мектеп окуучулары жана балабакчалар окуу жылын дистанттык режим менен башташкан. Ал эми сапат билим берүү борбору саламаттыкты сактоо министрлигинин алгоритмине ылайык санитардык эрежелердин негизинде салттуу түрдө билим берип келет. Ар күнү балабакчанын бөлмөлөрү жана оюнчуктар дезинфекцияланып, аралыкты сактоо иштери жүргүзүлүүдө. Гүлбарчын Молдоева, Алтынбек Исаев, жаңылыктар, Каракол шаары. Бүтүндөй жер шаарын туткундаган пандемия бизде 4 тарабыт төп медициналык мекемелерден өтө эле аз экендигин көрсөттү. Ушундан улам дээрлик бардык облустарда дүйнөлүк стандартка төп келген бейтапканаларды куруу колго алынды. Алар четинен калк кызматына коюлууда. Ал эми бул жолу кызыл тасмасын вице-премьер-министр Равшан Сабиров кескен Кочкор районунун Мантыш айылындагы фельдшердик акушердик пункт элеттиктерди ашыкча убаракерчиликтен арылткандыгы менен өзгөчө. Отсуздан бери айдаштарынын ден солтарынын сакчылындагы Марина Дүшөмиевага өткөн кылымдын 53-жылдарында курулган эски маратта эмгектенүүгө туура келди. Айрыкча кыйын жагдай 2006 жана 2010 жылкы жер төрөлөрдө жаралып, ансыз да аранжан дубалдарда чоң жаракалар пайда болду. Албетте, мындай шартта сапаттуу кызмат көрсөтүү кыйын экендиги айтпаса да түшүнүктүү. Мунун кесепетинен алтелеген жети айылдын тургундары же район же облус борборуна барууга аргасыз эле. Имаратыбыз эски имарат, 58 жылы совхозго курулган имарат экен да, мына ошого келип иштеп келгенбиз. Азыр эми абалыбыз аябай жакшы, заманбап, бардыгы бар, имарат кылып атабыз, биз ошого кубанычтабыз. Бакта жарса жогордагы каарманыбыздын жана анын жерлештеринин көктүн издегендери жерден табылып, Мантыш айылында бардык ыңгайлыктары бар фельдшердик акушердик пункт курулуп пайдаланууга берилди. Курулушуна делинген 7 миллион сом Катар мамлекетинин Катар Чериктик кайрымдуу фондунун жана жалпы суммасы 500 миң сомдук эмеректери жеке ишкер айым Майрам Байтерекованын эсептеринен болду. Ал эми саламаттыкты сактоо министрлиги, УЗИ, рентген сыяктуу жабдууларды алып берүүнү өз жоопкерчилигине алды. Биз ойлонуп көрүп, экиге бөлүп, бул чоңойгондугуна байланыштуу жарымын жатып дарылана турган больница алып, жарымын как ЦСМ алып койдук да эмес. Семей менен ошол. Бул негизи эрте эле бүтмөк, бирок пандемия карантинге карата ушул убакытка чөйрүлүп созулуп кетти. Дээңкиси пандемия менен коштолгон быйыркы жылы Нарын облусунда жогордагы объекттен тышкары Атбашы районундагы Ачак айынды, Нарын районундагы Худар Актала жана Жумгал районундагы Кызыл Жылдыз фаптары калк кызматына коюлду. Булардын айрымдарына мамлекет, дагы бирлерине демөөрчүлөрдүн каражаттары пайдаланылды. Бирок маселе ушуну менен да бүтүп калбайт. Саламат сактоо тармагында курулаткан объектилерден өзгөчө белгилүү болгондой Нарын облустук бириктирүүнүн орканасында жугуштуу оорулар бөлүмү курулуп атат. Мына бүгүн ушул жыйынтыктоого даярданып калды. Буюрса ушул чукуларда ошондо ачылышы болот деген үмүттө болуп атабыз. Ал эми Мантыш айылындагы бүгүнкү салтанатка катышкан вице-премьер-министр Равшан Сабировдун айтымында алыска айларда медициналык мекемелерди көбөйтүү жана алардын кызмат көрсөтүүлөрүн жогорку сапатка көтөрүү кыргыз өкмөтүнүн алдыдагы ишмердүктөрдүн башкы багыттарынын бири. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Кочкор району.
Лейлек районунда мергенчилер тарабынан 2 айдын ичинде 31 карыш кыратылды. Аны менен катар 15 чөө 12 бөлтүрүк атылган. Жергиликтүү жашоочулардын бейпил жашоосу үчүн көрүлгөн аракет Лейлек райондук администрациясы тарабынан акчалай сыйлыкка мергенчилер ээ болушту. Лейлек районунун алыскы чек аралаш аймактарында жергиликтүү жашоочулардын көпчүлүк бөлүгү мал жандык кармоо менен күн кечирип келет. Айылдарда кечкисин короолордон, күндүзү жайыттарда карышкыр, чөйбөрлөрдүн мал жандыгы кол салуусу жергиликтүү тургундарды түйшүккө салып келген. Эми мынтип мергенчилер тарабынан бул көйгөй чечилип отурат. Карышкыр, чөйбөрлөрдү атып, мергенчилер өтө жакшы кызматтарды жасашты. Yılkı yılı bizim de Lelek rayonunda 31 çün karışkır, 15 çöğü, 12 baş böldürüp atılıp hükümetimiz tarafından 224 bin sonluk sıylık akı mergençilerin ötürlerine verildi. Hazır ki kursatılı atkan teriler bir ay, bir yarım ay içindeki atılgan teriler. Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан карышкырлар жана чөйлөр менен күрөшүп, аларды жөнгө салуу боюнча атайын өкмөттүн токтомунун негизинде жоболор бекитилип, мергенчилер үчүн бир топ тапшырмалар коюлган. Бул аракет жобонун негизинде ишке ашкан. Мергенчилерге өкмөт тарабынан 224 миң өлчөмүндө акча каражаты сыйакы катары төлөнүп берилди. Лейлек районунда бүгүнкү күнгө чейин 60га жакын карышкыр, чөйбөрү, ошондой эле бөлтүрүктөр атылып жок болду. Бүгүнкү күндө мына мергенчилер тарабынан аларга 200 миңден ашык сыйакы төлөнүп берилди. Ошондой эле карышкырга 6 миң сомдон, чөйбөрүгө 2 миң сомдон, ал эми бөлтүрүктөргө 1,5 миң, бөлтүрүктөргө 2 миң сомдон сыйакы берилди. Кудай буюрса бул боюнча Лейлек районунда ар бир айыл өкмөттөрүндө иш чаралар уюштурулуп, бул боюнча иштер жүргүзүлүп. Жалпысынан Лейлек районунун аймагында 60дан ашуун мергенчи айыл аймактар боюнча иш алып барат. Кыштын ызгаардуу суугуна карабастан жырткыч жаныбарлар менен күрөшүүдө мергенчилердин эмгеги опултуудой. Анткени алардын аракети артында бир топ карышкырлардын саны кыскарган. Назгүл Абдрахманова, Бакыт Саетов, 65 жаңылыктары. Эки элдин тилектештик багыты ири долбоорлордун ишке ашышына өбөлгө түзөт. Ош шаарына Иран Ислам Республикасынын гранттык каржылоосу менен заманбап спорт комплекси пайдаланууга берилди. Калада эл аралык мелдештерди өткөрүүгө спорт имараты жок болчу. Кененирээк аймактык кабарчыбыз баяндайт. Иран мамлекетинин өлкөдөгү алгачкы курулуштук долбоору калада 2019 жылы июнь айында башталган. Калк жыш отурукташкан Манас Ата муниципалдык аймагындагы спорт комплексте заманбап шарт түзүлүп, спорттун 10 түрү менен машыгууга мүмкүнчүлүк ачылды. Спорт борборунда 2 машыгуучу зал, жуунуучу, кийинүүчү бөлмөлөр орун алган. Биринчи залында кыргыз күрөш, грек-рим, эркин күрөш, самбо, тайквондо жана карате до үчүн. Экинчи зал волейбол, баскетбол жана кичи футбол оюнуна ыңгайлуу. Эркин күрөш, грек-рим күрөшү, самбо, улуттук күрөш боюнча экинчи этажында болсо, тайквондо, каратедо экинчи залы бул игровой зал. Ал жерде баскетбол, волейбол түрлөрү боюнча машыгуулар болот. Жалпысын алганда биз ойлоп атабыз, 9-10 спорт түрлөрүнөн машыгуулар өтөт бул жерде. Анан келечекте экинчи этажындагы жабдууларды алып, керектүү жабдууларды, тренажерлорду коюп, жергиликтүү калкка фитнес менен машыгууга шарт түзбөйүн деп атабыз. Okay.
Шаардагы алдыңкы спорт борбору Иран өлкөсү тарабынан каржыланып, грант катары 1 миллион АКШ доллар сарпталган. Расмий ачылуу аземи бүгүн уюштурулуп, Иран Ислам Республикасынын толук жана ыйгарым укуктуу элчиси Саид Харази, шаар башчысы Талайбек Сарбашев жана калаанын спортчулары катышты. Дагы биз жардамга муктажбыз. Дагы чоң микрорайондорубуз бар. Эгер колдон келсе ушундай спорт мектептерин, мектептерди жардам берсеңиздер жакшы болот деген ойдомун. Биздин шаарга келген инвесторлорго шаардын эшиги дайыма ачык. Биз ушул инвесторлор менен, ички сырткы инвесторлор менен иштегенге шаардын жетекчилиги кызыктар. Чоң рахмат, кут болсун. İran ülkesinin elçisi Said Harazi, önüktü şarlardın balbandarı arasında mildeş ötörün, sportmenin iki ildi mamlesi bekemdeşin bildirdi. İran'dan düğünü balbanı Gola Mraza Tahti'nin ısımı ıgarılıp sportçu jaştarga ülgü bolusu belgelendi. O şahar menin İran'dağı Meşhet şaharının ortosunda dostuk mamlesi var. Bayırkı kala bir gana sport madani tarmağından emes, ekonomikalıq jaktandağı biz üçün ayavay kızıktu şahar. Buyursa soğuda ekonomikalıq jügürtülördü küçetöz. Şar başçısı жана элчи комплексте алгачкы оюнга чабуул жасап ачып берди. Урматтуу элчи мырза, ушул залда биринчилерине болуп оюнду баштап берип, ушул топту бизге эстеликке автограф болуп алып келсеңиздер, биз ушуну эстелик коюп койдук. Келиңиздер. Top sal. O şaharında biz voleybol komanda tüzgönmüz. Emi oşo kuştuk baldar gelip oynop koşulup, eng büjetten dağ akçasın köbet ortasında şaardык кеңештер төрагасында отурат. Командан алып чыктым. Ар командага кетербек, шаардын атынан бир командага келип үйүп. Акчасы биз бардык бюджеттен карап койдук. Kalanın futbol kulübüne 19 milyon 500 bin, spor komitetine 33 milyon karajat bölünüt. Şaarda il aralık meldeştirdi ötkörügө sport imaratı jok bolчу. Стандартка шайкеш спорт борборунда ири мелдештердин өтүүсүнө толук мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Спорт комплексте уюштурулган ири самалыктар арылуттан турган болочок таланттарды тарбиялап, элдин спорттук байлыгын, улуттук толеранттуулугун жана мекенчил сезимдерин ойготууга негиз болушун мэр токтолду. Грантты колдоо үчүн элчиге ыраазычылык билдирди. Бүгүнкү күндө ички миграция шаардагы айылдан келген жашоочуларда аябай көп. Биз ошончо спорт жаатында мына бүгүнкү күндө спорт залдардын жетишсиздиги, аларга болгондай спорт залдарга болгон кезек күтүүлөр, ушу деги эле элдин талабын биз бүгүнкү күндө толук кандуу аткарып атабыз дегенден алыспыз да. Газпромдун жетекчилери менен сүйлөшүп атабыз. Ал жердеги ошо Газпром тарабынан чоң спорт комплекстин курулушу башталыш аземи Кудай бүлсө мындай күтүп атабыз. Алар дагы тилекке каршы ушу пандемия маалында чөтө мындай кечиктирип атышат да. Биз ойлойбуз, биз тараптан жасай турган иштер жасалган, себеби жерлерди аныктап, тактап көрсөткөнбүз да. Мадон балейин хастынча иншааллах. Өткөн жылы эки мамлекеттин өкмөттөрү 12-чи жыйын өткөргөн. Эки тараптуу кызматташтыкта соода экономика, суу энергетика жана маданий тармакта протоколдун негизинде бекитилген келишимдер бар. Америка сыяктуу өлкөлөрдүн бир тараптуу акыйкатсыз экономикалык санкциялары Иран өлкөсүнүн каржылык мүмкүнчүлүктөрүн чектеди. Биз ага карабай мерчемделген пландарды ишке ашырабыз. Көп кабаттуу үйлөрдүн жашоочулары үчүн веложол жана ойноо аянтчалары дагы төптөлдү. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ. Ушуну менен аймактар алакасы программасы жыйынтыкталды. Аны мен Нурай Кайратова алып бардым. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.